Талаадан кайткан күнү кечинде Исабеков алманы тумбочкага салды да шашып ушуп бети колун жуунду, өтүгүн тазалады, үстү башын тартипке келтирди. Ошентип китепканага шашып далиске чыга калса, саат кеч болуп калыптыр. Бөлмөдө балдардын баары алда качан уктап калган. Исабеков эртең кызына кантип жолугарын, кызыл алманы кантип берерин ойлоп, уктай албай түйшөлүп көпкө жатты. Алманы бергенде кыздын таңыркай суктанарын элестетип өпкөсү көбөт. Ушу маалда ушундай укмуш алманы кайдан тапмаксың? Ал болсо кызына таап келип берип турган чагы. Сүйгөнү алманы таңыркай карап, айландыра кармап турган арада ал кантип тапканын, алиги жаш алма бакты, сары жалбырактарды батып бараткан күндүн кызылы менен алманын кызылы ошо маалда жуурулушуп турганын узун сабак сөз кылып айтып бермек.